Базарда бүгүн алтынчы күн бир гана ат түшкөн экен да. Ушуну элдин баары топтоп турган учуру 200 000 сомго бербей атат мына. Мына Кепкачан байкебиз 200 000 кылды. Жашы 5 асы экен, бою 1,60ка чейин. Мына ушул атты. Мына. Азыр топтоп соода болуп турган бир гана ушул ат. Бүгүн суббота, мал базарда, бизде мына жылкы базарыбызда, Сокулукта. Негизи убакытта жаман тез эле кетип калды да. Бүгүн уже 20 сентябрга келип калыппыз. Кечегинде эле мурунку базарды тарттым эле, билинбей эле бир жума өтүп кетти. Суббота күнү. Буну канча деп атасыз, бул тайыңызды? Буну 180 сурап атам. Бул тайбы, кунанбы? Кунан болуп калды. Кунан, а? 2 жаш, ооба. 2 жаш кунан, 180. Моюндары узун экен жаныбарына. Башы, бут колу, жебичкени баары жакшы. Породасы кандай кукат? Породасы өзүбүздүн эле. Кыргыз эле жылкыдан, а? Боючу? 1,60 плюс. 1,60 плюс, а? Кичине түшпөйсүз 1,60тан? 1,60 чыгабы? Жогору. 60 эле деп коюңчу, а? 60 болсо деле 180 миңге негизи мына. Буту колдору таза, а? Таза бут колдору. Мына. Номериңизди айтып коюңуз. 550 менен 04 46 05. 0550 менен кандай дедиңиз? 550 менен 04 46 05. Мына хозяиндин өзүнүн номери. Дагы кайсы сиздики? Мына акжал сиздикиби? Данчак бар, мына бар өзү. Канча, бааларын айтып коюңчу? Мунаны 95 сурап атам. Мына тай 95. Ооба, 1 жаш болуп калды. Данчаңыз канча? Данчак полторашка. Данчакты 130 сурап атам. Данчак. Таза данчак. Таза данчакпы? 130 дейт. Бут колу баары таза. Таза, а? Данчак 130 экен, эм деген тамгасы менен мына. Буту колдору эркек. Базарга ушундай түшүп калыптыр. Кайсыны? Кыргызстандар болсо мында. Мына жоон болгонбу? Жоон болгон. О, бунуңуз бирок жоон экен. Колго жоош. Колго жоош. Миндик. Буну 170 эле сурап атам. Кайсыны 170 сурасыз? Мунаны. Мына ушу жоондубу, кашкасы бар жерден. Жакшычы, бул жашы канча? Кунан, 2 жаш. Кунанбы? Бул Россиябы? Россия. Россия экен. 100 Эле болуп келген. 170 экен мына. Бир жума болуп калыптыр келгенде. Бою канча болуп калат мунун? 1,50 бар го бул. 1,50дөн бул ушуңуз азса керек ушу 1,50дөн. 1,50дөн ашабы? Ошо 1,50 деп эмне кылып? Эги мына буту колдорун көрүңүздөр. Россия кунан экен. Баасы 170 миң сом. Жол жүрүп Сакалап калыппы? Сакалап. Аналигин берип койбойсузбу? Аналигинден беребиз бүгүн, кудай кааласа. Аналигин берсе жакшы болуп кетти. Өзүм дагы сакал. Номериңизди дагы бир кайталап коюңуз. 550 менен 04 46 05. Жети областка доставка уюштуруп беребиз. Доставка бекер эле, а? Бекер. Көрүңүздөр. Болду. Е, ушуңуздан бирдемке чыгат, э. Өтө турушу бөлөк экен, а мунуңуздун, а? Улака чабылганбы? Койго чалып жүрөт жалаң. А, только койго, а? Койго таштайт бул, а? Койго таштайт. Мына койго таштаган немени көргүлө. 3-4дө чаап жүргөн да. А, любой время айта берет десеңиз, а? Каны бар, линия. Линия, а? Кой багат. Мына линияны көрүңүздөрчү. Бул торуну канча деп атасыз буну? 90 миң. Түшүп бересиз, а? 90 миң. Жашычы? Эки, ой, эме экен, жаш бир асы мына. Номериңизди айтып коюңуз. 702. 0702. 42. 42. 55 56. 55 56. Бир канча чыгып калат бою? 1,35тин өсү керек, 1,40 деп коюңчу. Кайта 40 чыгат го дейм мен көз өлчөм менен. Мына ат экен, туугандар. Болгону бак кыргыз ат болгон го, мына ушу 1,40 чыгып калат мына жөн эле. 35 мына тайлар чыгып атпайбы, 1,35 мына. 90 миңден түшүп берет экен линия. Мына мен кетти. Мына гыш дейт, мына байкебизден мына линия келди. Ана болду, жетилеп чыгыңчы. Бул басат, а? Бер, жетиле бер. Араң араң келип атат да. Жашы канча бунуңуздун? 1 жаш болуш керек. 1 жаш. Баасычы? 85 миң. 85 миң сом. А, мына. 5 кашка болду. Номерин таштап коесуз, а? 500 61 68 33. Мына. 85 миң сом азыр чарба тайлар. Видеонун башында эле негизи арзан чарба тайлар менен баштадым. Бою 1,40, 40ка барат экен да. Көрүңүздөр. Жасын байке, кандайсыз? Сиз тартпай эле, мына тай тартты. Сиздики тай, а? Тайдын эң алдыңкы окшойт бүгүн, а, базарына сиздики, а? Бул өңү караны канча деп атасыз? 150. 150. Жашычы? Полторашка, 1,5. 1,5 жаш, 2024кө. Баасы 150 000 дедиңиз, а? Ооба. Бою канча барып калат? 1,53. 1,53. Породасычы? Голень. Порода кандай дейсиз? Голень. Голень. Голень деген породабы, а? Жасминканын голень деген породасын көрүңүздөр, мына. Так, номериңизди айтып коюң, шеф, номериңизди. 0709 26 00 25. Мына бул жагын айтты, көрүңүздөр. Базарда мына навестин алдына негизи жылкыларды үйүр менен эле келип камап коюптур. Иничек, иничек, кандай, жакшыбы? Көрсүнбү? Канчадан деп атасың буларды? 110дон 130га чейин бийлер экен, а, булар, а, бар жок, а? Мына экинчи загонда сеникиби? Мына кара боз эле, а? 110дон 100 канча, 30га чейин дедиңби? 110дон 130га чейин экен мына биелер. Загондо турат мына. Бүгүн негизи основном эле чарба жылкылар көп кирген экен да. Анан жанагы мына атты 200 000ге саткан жок. Канча деп атасың атты? 300. 300. Жана 200гө деп сатып аткан ат да бул, а? Мен базарда бир эле ат жүрөт го. Жана ошо, о, бирок 200гө сурап атышты эле дейм да, клиенттер көрүп ошол, а? 200гө сурап атканын көрдүм эле да мына. Бүгүн чарба, только чарба жылкылар экен мына. Бул канчадан экен мына тайлар? Тайларбы? Байтал. Канчадан деп атасыз? 1000ге байтал. 1000ге байтал, 140 000 сом. Б 135. Б 135. Илим жылкы деген YouTube. Мына номериңиз барбы? Айтып коюңуз. 707 72 10 76. Мына. Бүгүн только жанагы дыйканча соода болду, туугандар. Көбүнчө эле баягы чарбаларды көп тарттым. Себеби жакшы чоңдору жок азыр. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Көбүнчө жанагы өзүбүздүн карапайым адамдар көп алып келиптир базаргачы. Мына. Байке, бул ат канча экен, ат? Байке, канча деп атасыз атты? 200. 200. Жашычы? Ышты экен. Ыштын 200 000 сом дейт мына. Бою ошо 1,60тын айланасы да. Плюс минус. Мына. Баасы 200 000 сом дейт. 3 жаштагы бышты экен. Инчек тайың канча, тайың? 85. Тай 1 жашта. Эми полторашка, а? Эркекпи? Бургач. Бургач байланган экен, э? Мына байланган тайды инчек 85 сурады. Бүгүн көбүнчө ушундай реальный чарба тайлар болду. Эртең эмнени айтсаңыздар, жазганыңыздарды тартып берем буюрса. Бээ тарт десеңиздер, только бээ тартам. Ат десеңиздер, атты полный тартып берген аракет кылам. Эртең өзүңүздөр билгендей, бул жак базар баана бут коерго жер жок болуп кирет эртең. Ошого элдин эмне жазганын кеч бурун окуйм, саат 9:30да окуйм комментарийде, анан ошого карап тартып берем. Байке, канчадан деп атасыз бул тайларды? 70-80 ургачылары мына. Чарба жылкылар 70 000, 80 000 сомдон. Ушу Сокулуктагы биздин жылкы базарда. Мына байкап көрөсүздөр. Бизде көбүнчө эле бүгүн основном ушу чарбаларды көп тартып берейин. Көптөн бери ушундай чарбалар тартып эле келем. Байке, булар канча экен бул баасы? Тайлары. Монусу 125, бунусу 105. Ургачы эркекпи? Ургачы байтал окшойт, бышты байталдар окшойт мына. Тай эмес экен. 125, 115 деди мына. Мына көрүңүздөр. Бизде базарда баа болуп турган учур. Ой, баа дейм да. Сурап турган учур азыр. Анан кийин те баш жакта дагы бир кулунду бие сатылды дейт. Сурасам баасын айтпай коюшту жашырыпчы, азыр билейин. Бул канча болду баасы братан? 45? 78. Эркек экен, жакшы экен. Бээчи? Янда эмес. Бул экөө негизи сатылды беле же бирөөсү элеби? Мына 78 000 сомго сатылыптыр. Бээни канчага сатылганын билбейм, жана сурасам айтпай койду. Беш кашка экен, 78ге базардын алдыңкысы сатылган экен. Мына, буюрса, эми эртеңки базарды күтөбүз. Калганын эртеңки базарга чейин ой пикирлер жаза бересиздер. Анан баягы көбүнчө базарга келе албай, мага моундай жылкы керек, номерин сурап кой десеңиздер, айтканыңыздар сурайм. Если союшка келсеңиз, союшка жанагындай породасы мен баягы улагы таамай же болбосо бир ушундай күчтүү өспүрүм алат элем, номерин сурап кой, бою мынанчага деп деле жаза бериңиздер. Именно ким кандай алат. Мисалы, бирөөгө моундай рабочий ат керектир, баасы 100 000 сом болсо, жашы 4 жаштык ат болсо деп, мындай сурагандар болсо, жазып кое бериңиздер уялбай. Комментарийде ограничение жок, ким каалаганча жазса болот. Ал элдин ой пикири биринчи орунда турат. Муну сурап коеюн да, видеону жыйынтыктайын. Байке, канча экен бул тай? 120. Ургачыбы, кунанбы же тайбы? 1,5 жаштагы ургачы тай экен, 120 000 сом. Ушуну менен аяктайм буюрса.